20 жылда Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Акрам Мадумаров баштаган топ Өзбекстандын Фергана облусунун башчысы Шухрат Ганиев баш болгон Фергана облусунун өкүлдөрү менен Кадамжай шаарында жолугушту. Жолугушууга Баткен облусунун жана Өзбекстандын Фергана облустарынын чек аралаш аймактагы район шаар башчылары жана эки тараптан күч түзүмдөрүнүн жетекчилери да катышты. Эки облус башчылары эки тараптуу мамилени бекемдеп, соода алаканы жана маданий кызматташтыкты чыңдоо багытында маселелерди талкуулап, биргелешип өткөрүлүүчү иш-чараларды макулдашышты. Чектеш жайгашкан облустардын жаштарынын карым-катнашын чыңдоо максатында Корея мамлекети менен биргеликте Фергана облусунда ачылып жаткан жогорку окуу жайында Баткен облусунун 5 студенттин акысыз билим алуусуна толук шарт түзүлүп берилерин Фергана облус башчысы убадалады. Тараптар Баткен-Фергана кызматташтыгын жандантуу, чек аралаш аймакта коомдук коопсуздукту камсыз кылуу, өзгөчө социалдык-экономикалык маданий байланыштарды чыңдоо жаатында да кеңири сүйлөштү деп билдирет Салам радиосуна Баткен облус бийлигинин маалымат кызматынан.